Жогору көздөп, жогору көздөп, кайрадан ылдый көздөп айдайсың. Токтото бер, болду. Болду. Талаанын аэропортко кетти окшойт бул, бир көрүп келейин. Болду, эми келе берем. Кара кыздын сиңдиси бар. Тарта бер, тарта бер, тарта бер. Тарта бер, э? Жакшы, болду. Жакшы экен. Келген ат деп атат, муну азыр маалыматын толук алып беребиз. Арзы өгөз биякта тор атында турат, теминип. Тел торун мингендей эле. Иним, бүгүн кайсы көк атты сатабызбы? О, ака, ушу көк атты сатып, кичине дыйканчылыгыма иш кылайын дедим эле. Дыйканчылыгыман башталып калды, ака. Ушу менен ушул Малыш балбандын көк атынын баласы деп алып келгенмин. Азыр мунун маалыматын толугураак беребиз. Өзүң минип турган жана кыш чаап аткан тор атыңбы? Ооба, өзүмдүн тор атым. Муну эми жайытын берип, кичине чаап, анан күздө өзүм тамашаны кыламын деп жана кылып атам. Баасы келсе, муну деле бере бересиң. Эми, ака, муну эми азыр билбей калдым. Күздө го дейм, жайытын берип, анан чаап, бакыда да чаап аттым го, көрдүк. Баягы чоң улакта салып аттың, а? Салып аттым. Убакыт аканын жанында туруп, кылып аттым. Өзүңүз деле көрдүңүз окшойт. Жакшы экен, анда биз көк атты тааныштыра берели. Малыш балбандан көк аты болгон экен, ошол көк аттын баласы деп алдым. Ошол Бабыш акадан Кара Суунун айыл өкмөтүнө сатылган экен. Мунун атасыбы? Атасы. Кара Суунун айыл өкмөтүнө сатылганда, анан досуна үйүргө берген экен, ошондо ушул ат түшкөн экен. Жомарт деген акадан алгам. Аттын улагы өтө жакшы экен, ака. Булар өтө күчтүү экен. Чуркайт. Үч улак чаптым, үч төрт улак чаптым. Аябай жакшы экен, ака. Жакшы экенби? Азыр ал мындай суроо талап күч болуп аткан айгырынды сурабадыңбы? Айгыр бар. Айгыры 3 жыл айгырда жүрүптүр, ака, жаңасынан ушу үч асы, азыр мына жазга төрт асы болду. Жазга төрт асы. Айгыры болсо, анда жакшы экен. Анда улагыны үч улак чаптым дейсиң, кандай улагы жөнүндө айтчы. Өтө катуу барат экен, ака. Анан мынтип баягантип турбайт, жакшы турбайт экен топкочу. Өтүп кете береби экен? Токтобой. Ооба, токтобой өтүп кетет экен. Калыңыраак эме керек экен да буга? Калыңыраак. Коюгураак. Салып көрө албадым, бирок мындай баягындай улактарга алып барып чаап көрдүм да, ака. Жакшы экен анда, иним. Улактарга алып барып чаап көрдүм. Өзүбүздө эми кичинекейирээк улактарга чаптым да, ака. Улакка чаба албадым. Чабаган болбоду да мен буну алгандан кийинчи. Өзүм ат кылам, ат кылып бир эки жыл минейин деп, тасыраак ат деп эме кылып аттым эле. Мына чоң атты азыр күздө чабам деп, буну жайы менен чабайын деп аттым эле. Азыр эми дыйканчылыкка кичине керек болгонунан атты чыгарып атам, ака. Жакшы экен. Мына оозу кандай, токтойбу тартканда? Токтойт, ат чуркагандары өтө күлүк, аягы өтө жеңил, ака. А чаптырып да көрсөк болобу? Болот, ака. Жакшы экен. Иш деп сонун болуп турат. Буту кол ден соолугу жакшыбы? Ака, бүт жагына жооп, ака. Анан ушу бир жери кичинекей жоору бар, ака. Жоору кылып коюшкан экен, ошо мага келип дагы кичинерип жакшы болуп калды ужечи. Жакшы. Капталында жоору бар эле, бир жагы бүттү, бир жагы ошо кичине жоору менен жүрөт азырчы. Бою канча эми, Арзыбек? Бою, ака, 1.55тен өйдө болуш керек. 1.55тен өйдө. Жакшы экен анда. Баасын канча деп атасың? Баасын 270 деп атам, ака, сурашат. Кем болот да? Болот, жакшы эле. Жакшы экен. Оңго солго кайрып кайтышат эми. Кыймыл аракетин. Жакшы эле экен, а, башкаргандар элпей. Ооба. Бурулуп атат. Азыр биз чаап да көрсөтөбүз. Муздак аба жутуп турат экен да топта, мурду көрүнүп. Мурду көрүнүп. Жакшы экен. Ушундай кылып чаап көрдүм өзүм, жакшы. Барган ушу этият болуп салыш керек экен. Катуу барабы экен? Ооба, катуу барып берет экен, өзүң каалайсың. Катуу барып берет экен да. Онусунан дагы. Жакшы, жакшы экен. Эми көргөн билгендер өздөрү билет, ака. Көрүп калышты. Жакшы, жакшы экен. Анда көргөндөр өздөрү деле. Айтат. Улагын көргөндөрбү? Ооба, улагын көргөн. Жакшы, анда мен азыр бунун буту, колуну, кулак башын жакындан тартып дагы берейин силерге. Маалыматты толук алып бергенге аракет кылып атамын. Кое турсаң, мен жакындан тартып атсам, мына оозун ачып атат. Азууларын көрсөңөр болот. Бияктарынан да көрсөтөйүн, үстү жагынан, маңдайынан жагын, омуруусун, туяктары, арткы туяктары, тирсеги, кабырга пушты. Жогору айдайлычы атты, чаткактарын да тарталы. Ылдыйраак жолайын, арыктын кырына чыгып кеттик. Болду эми, ары бери кайрып, бери кайрып. Болду, бери чабасыңбы? Кааласаң чап. Болду, жарайт го дейм. Турат экен. Номерди айталы эми, Арзыбек иним, номер канча? 773 менен ата. +996 773. 73 менен 75 75 29 ака. WhatsApp'та барбы? Ооба. WhatsApp, Telegram деле ошодо. Жакшы экен. Чалып байланыша бересиздер. Мына ушул эки ат экен. Наркы ат менен берки атты теңдеп алсаңар болот. Чоңдугун ошо мындай жанашын тартып коеюн.